17 ноябрда Конституциянын жаңы долбоорун референдумга чыгаруу тууралуу мыйзам долбоору коомдук талкууга коюлган. Мыйзам долбоорунун демилгечилери 80 депутат экени айтылган. Референдумга чыгарыла турган жаңы Конституцияны талкуулоо үчүн 20 ноябрда президенттин милдетин аткаруучу Жогорку кеңештин төрагасы Талант Мамытовдун жарлыгы менен Конституциялык кеңешме түзүлүп, алар ишин баштаган. Бирок азыркы учурда президенттик башкаруу же болбосо парламенттик жана аралаш башкаруу бул так чечиле элек. Премьер-министрлик кызматтуу убактылуу өткөрүп берген Садыр Жапаров башкаруунун формасын 10 январдан кийин тандап алгандан соң ошого ылайыкталып баш мыйзам жазыларын айткан. Конституциялык кеңешменин мүчөсү Каныбек Осмоналиевдин айтуусу боюнча, кеңешменин учурда иштеп жатканы логикалык жактан караганда туура эмес, тарап кетиш керек эле. Бирок бүгүнкү күндө кеңешме иштеп турсун деген сураныштар болгондуктан иштеп турган эле туура деп эсептейт. Эми мындай да, өзү саясий абал азыр абдан тез баягындай калейдоскоптой болуп өзгөрүп атпайбы? Садыр Нуркожоевич деле өзү муну күткөн эмес да. Бирок мен бир нерсени билем, Садыр Нуркожоевич биринчи вариантын бергенде өзү абдан таң калып, орусча айтканда сам был не рад дегендей болгон да. Анан эми биздин мына көрдүңүздөр, абдан чоң феномен болду. Биздин граждандык коом абдан активдүү экен да. Граждандык коом өзүнүн эмесин, көз карашын таңуулап ушул эмеге келди. Баарынан да таң калыштуусу эң мына жагымдуусу Садыр Нуркожоев да ошого макул болуп, анан айтып атпайбы, эми ошол 10 январда балким деп атат, президенттик шайлоо менен кошо ошол бийликтин формасын тандап алуу боюнча референдум кылсак болот. Мен ага толугу менен кошулам. Эми биз эмне кылып атабыз? Өзү логикага ылайык биз таркап кетишибиз керек эле өзү. Логикага таркап кетиш. Бирок ошондой суранычтар болуп атат да. Бирок баары бир президенттик болобу, парламенттик болобу, анан дагы Садыр Нуркожоевич аралаш деген да сөздү кошуп айтты. Эми эл өзү тандасын деп атпайбы? Болобу, бирок Конституциянын базалык параметрлери бирдей эле жазылат, кайсысында болсо деле. Биз азыр ошол базалык параметрлердин үстүндө иштеп атабыз. Ошол эле адам эркиндиги, сөз эркиндиги, дин эркиндиги, мамлекеттик түзүлүштүн структурасы жана башка абдан маанилүү нерселер. Ошон үчүн менимче азыркы Конституциялык кеңеш менен иштеп турганы менимче туура эле болот. Андан кийин бай эл өзүнүн пикирин айткандан кийин ошого ылайыктап кыска эле мөөнөттүн ичинде кайтадан референдумга чыкса болот кетеди. Жаздын аягына, балким жайдын башына дегендей да. Туура абдыгана, туура суроо берип атасың. Өзү биз акыркы 20 жылда саясатчылар 200 болуп калганбыз да. Буну жасап коюп, кылтыйып, анан кийин жооп муну мен жасаган эмесмин деген ошонун эле саркындысы ушу кече абдан айгинен эле. Мына силер журналисттер баарын ачып чыккандан кийин анан ушул процесс болбодубу? Авторлору деген 80 депутаттын дарамети кандай экенин деле көрдүк да. Кээ бирлери окубаптыр, кээ бирлери көрбөптүр аны. Вот ошондуктан бул бир абдан чоң сабак болду. Мен мисалы үчүн Конституциялык кеңешменин мүчөсү катары ар бир сөзүмдүн айтып атам да. Ар биринен карап атпайбызбы? Ошондо мунун автору ким жазган муну өзү депчи. Ошол жерде да биз талкуулап далилдеп атабыз да. Себеби кээде ушундай беренелери бар, ушу мамлекетке зыян кылам деп атайлап жазгандай да. Түшүнүп атасыздарбы? Эми азыр мындай бир эме пайда болду да. Мисалы үчүн президенттик деген маанай менен кетип атат азыр могу конституция. Анда кандай болот? Ал өкмөттүн башчысы болот. Ошол учурда өкмөттүн башчысы болот. Андан орун басарларын кандай деп атайбыз? Вице-президенттер деп атайбызбы? Же болбосо вице-премьер. Премьер деген түшүнүк. Мисалы үчүн кече биз 60-чы биринен алып койдук анычы. Ушуга окшогон талаш тартыштар абдан көп боло берет да. Ошондуктан мен ойлойм, ушу азыр иштеп аткан дурус эле болот атат. Мындай да биз өзү кыргыздар ушундай халк экенбиз да, пассионаризм деген чынында биздин каныбызда бар экен да. Барак супер президент болуп кетет, хан болуп калат, анан конституцияны bunun баардыгы болбогон сөздөр. Айланайын, Акаев эмне супер президент болбоду беле? Ал айрыкча 2005-жылдагы парламенттик шайлоодо уулун, кызын, күйөө баласын, дагы туугандарын, балдыздарынан бери депутат кылып, ошол ал кезде ошо 90 депутат беле, азыр эсимде жок. Ошонун бир 60-70%-ын өзүнүн кишилерин коюп алды эле, эл дыргаяктатып кууп чыкты аны. Андан да жаман кылып Бакиевди кууп чыкты. Андан да жаман болуп, мына кече Жээнбековди кууп чыгышты. Ошон үчүн эл, кыргыз эли өзүнүн пассионардык сезимдери менен эч убакта баягындай бир хандыкка эме бербейт. Биз түркмөндөр эмеспиз, өзбектер эмеспиз, биз кыргызбыз.
Ошон үчүн мен бул жерден коркпой эле турам. Башка маселе ошону өзүнө берип милдет катары укук кылып туруп, анан милдетин мойнуна тагып коюш керек да. Жоопкерчилигин мойнуна тагып коюш керек. Мурун эч ким жооп бербейт эле да. Парламент эле жооп бербейт эле. Президент болсо премьер-министрлерди алмаштырып, мына 30дан ашын премьер-министрлер болду. Алар үчүн баары эле келесоо маселе да. Кандай күчтүү кишилер бар болчу. Вот ошондой нерседен арылткалы, мына бийликти канайсың, ал башкар, только жооп бер деген сөз. Азыркы учурда башкаруунун формасы толук тандалып алына элегине байланыштуу сиздер кайсыл башкарууга багыттап талкуу жүргүзүп жатасыздар деген суроого Конституциялык кеңеш менен төрагасы Бекбосун Бөрүбашев бул кеңеш менен мыйзамсыз иштеп жаткан жери жок. Талант Мамытовдун жалыгына ылайык иш алып барып жатабыз деп жооп берди. Биз эми биринчиден биз жөн эле мыйзамсыз иштеп аткан жерибиз жок. Бизде 20-ноябрда президенттин милдетин аткаруучу Талант Мамытовдун указы чыкты. Ошондо ушу Конституциялык кеңеш менен түзүлдү. Ошол боюнча биз иштеп атабыз. Азыр мына көрдүңөр өзүңөр дагы бизде деген эркин талкуулоо, биз ар ким сөзүн ойун айтат. Ошо мыйзамдын баягы алымча кошумча сөз болот. Ал боюнча биз өзүңөр көрдүңөр. Мындай талкуулоону мен көрө элек болчумун. Мисалы үчүн мына ар ким өзүнүн оюн эркин айтып атпайбы? Ошон үчүн биз азыр ошо бизге түшкөн 17-ноябрдагы жогорку кеңештин депутаттары сунуш кылган мыйзамдын долбоорун биз талкуулап жатабыз. Эми аны силер билбегенсиз сурабагыла да. Мисалы үчүн президенттик башкаруу жөнүндөгү мыйзамдын долбоору ушунун ичинде турат. Ошону талкуулап атабыз. Президенттик башкаруу болсо кандай болуш керек деп атабыз. Ошо президенттик азыркы мына башкаруу тиги парламент болуп атпайбы, ошого альтернатива катары президенттик башкарууну сунуштап атабыз. Болду. Ошо маселеге андан башка маселе кызыктырбайт, мисалы үчүн адам укугу, жергиликтүү өзүн өзү башкаруу. Эми биз баягы саясатчылардын артынан кетпейли да. Мисалы үчүн андан башка дагы, мисалы үчүн баш мыйзамда андан башка дагы ондогон олуттуу проблема бар. Мисалы үчүн биз Кыргызстанда демократияны кантип күчөтөбүз, Кыргызстанда адам укуктарын кантип коргойбуз, мисалы үчүн бийликтин жоопкерчилигин кантип көтөрөбүз деген маселелерди эмне үчүн көтөрбөйсүңөр? Башкаруунун кайсы формасы, кандай формасы деп атасыңар? Азыр сиздердин ушул карап айттым мына. Парламент президент коет ата кайсыл багытта кете турган. Ошону сурадым мен, адам укуктары башка маселелер. Ошону айтпайм, башка маселелер силерди кызыктырбайт экен да. Президенттик башкаруунун формасын сунуштап атат. Бизге президенттик башкаруунун формасы киргизилген баш мыйзамдын долбоору келип түшкөн. Биздин берген суроону Бөрүбашев түшүнбөй калуу айтыр эмне себептен адам укугу, жергиликтүү өзүн өзү башкаруу формасы, канткенде демократияны күчөтөбүз деген маселелер кызыктырбайбы деп жооп берди. Албетте, Бөрүбашев айткан маселелер ар бир жаранды кызыктырат. Бирок башкаруунун формасы аныкталган соң ошого ылайыкталып жазылып, референдумга коюлуш керек. Чыккандар алар өздөрү айтып берсин. Мисалы үчүн мен бир үчүн жооп бере албайм да. Мына ушундай эле суроо менен Конституциялык кеңеш менен мүчөсү болгон Эдил Байсаловго кайрылып, пикирин билип көрдүк. Ар кандай пикирлерде болуп атат, Билесиздерби, президенттик же парламенттик деген бул кара менен ак кара деген эме жок да, алар ар кандай түстөр бар, ортодочу. Анан ошондой азыркы учурда мен өзүмдүн пикиримди айтайын. Мен өзүмдүн пикирим боюнча, мына мисалы, биз көп жылдар бою, мына Акаевдин учурунда, Бакиевдин учурунда биз ушул президенттик системадан аябай аны туура эмес көрүп, алакасын көрүп, анан биз ушул парламенттик, ушул президенттикти аябай эле мындай символикалык фигура кылып туруп, анан парламентке өтөлүк деген бир аракет көрдүк да. Онун ошондон улам мисалы 2010 жылы апрель айында мисалы ага керек болсо биздин канча деген жаштар дагы өзүнүн ушул жанын кыйганга чейин барышты, туурабы? Ошол жерде кан төгүлүп, анан конституцияны жазылганда толугу менен ушул парламенттик система киргизиш керек деген авторлорго толугу менен мүмкүнчүлүк берилди, түзүлдү. Алар каалагандай, өздөрү туура көргөндөй, мына парламенттик демократия мына орнойт, акыйкаттык заманы азыр орнотулат деп туруп жазып беришти. Бул мурун биз теоретикалык жагынан ишенип, ошол кишилердин авторитети менен өзүбүздүн тажрыйбабыздын негизинде биз олорду колдоп берсек, мына азыркы учурда бул уже теоретикалык эмес, практикалык түрдө ушул эксперимент дейбизби, жашоо, турмуш мына көрсөтүп койду. Кандай мына абалда биз өзүбүздү азыр көрүп атабыз. Жарашабы, жарашпайбы, туура келдиби, туура келген жокпу? Мына азыр элдин, мына бирок айтып коелук, мен элдин көпчүлүгүнө жаккан жок.
элдин көпчүлүгүнө азыркы жогорку кеңештеги көбүнчө депутаттар шылдын жанагындай сөздөр канча деген мемдер чыгып атат, аларга айтуу боюнча жаман сөздөр айтылып атат. Анан жетишкендик деле жок. Жетишкендик жок. Экономикабыз мына кандай абалда. Анан деле айтышат, бул парламенттик система менен президенттикке өтсөк, азыр репрессия болот. Ойланайын туугандар. Мен мисалы эсимде Аскар Акаевичтин учурунда 1-2, например, Феликс Кулов дагы бир канчалар камалган, Бакиевдин учурунда канча камалган. Эң көп ушул саясий репрессия, эң көп ушул Атамбаевдин учурунда болду го. Именно ушул даңазаланган парламенттик демократия учурунда болду го. Акыйкатсыздыктын көбү ошол учурда болду да. Кайдагы демократия, кайдагы адам укуктары? Мына ошондуктан ошол эле биз күчтүүрөөк президенттикке өтөр замат эле толугу менен бир тирания, толугу менен диктатура болот деген бул эми болушу мүмкүн албетте. Албетте болушу болгон да болгон. Бирок биз ошонто берсек анда вообще жашагандын кереги жок. Азыркы учурда негизги маселе бизде мындай бир күчтүү бир мамлекет, күчтүү президент деген жерим жок. Күчтүү бир мамлекет, анан бир чечкиндүү иш-чара болсо алдыга карайчы. Мен дагы бир сөздү айтып коеюн. Бул жерде биз өзүбүздүн тажрыйбабыздын негизинде мен айтып атам, мен азыр бул ойго келген жок. Мен бир 13-14-жылдан баштап эле, 13-жылдардан баштап эле бул бизге жарашпагандыгы, даярдыгыбыз жок экендиги, ошол парламенттик системада депутаттардын деңгээли, маданияты, билими ошого туура келбейби, ошонун баардыгы көрүп калгандан кийин мен ошону баягы туура ишенип, ошого мен айтып баштадым да ошол маселени. Анан бул жерде илимий да негизде мен айта алам, толугу менен дүйнөлүк тажрыйбада бир дагы мамлекет азыркы учурда бизде билесиңер киши башына 1200 киши башына жылдык доход, ушул дүйнөлүк масштабтачы, киреше. Анан бир дагы мамлекетте парламенттик демократия ушундай деңгээлдеги мындай, значит, жакырчылык дейбизби, байлык дейбизби, ушундай деңгээлдеги жакыр мамлекеттерде бирөөсүндө дагы парламенттик демократия ийгиликтүү иштеп атат деген мисал жок. Ошол азыраак сөз сүйлөнсүн, азыраак ошол парламентте мыйзам жөнүндө сөз кылсын, аякка барып алып эле баягы сүйлөйт десе эле сүйлөп, сөздү көбөйтпөстөн ошол жерден баягыдай мына мен кыйын деп жанагы айтат го, жанагы ийин казса жанагы көп эме казбайт дегендей. Ошол бул жерде баардыгы эле белгилүү. Бир жаккадан баш чыгарып, бир кишине бир сөздү кыскартышыбыз керек да. Вот сөздү кыскартышыбыз керек. Ишке жүргүзүшүбүз керек. Анан бул жерде парламент бул сөз деген сөздөн да, парламент говорит деген сөздөн. Ошол говорильняны прекращать этелик. Говорильняны прекращать этип, биз баягы көбүрөөк башка мына коңшу мамлекеттерди карайлык, мына алыскы жакын мамлекеттерди карайлык. Бизге азыр ушул сөз менен биз бири-бирибизди бакпайбыз. Бири-бирибизди азыр, значит, экономикабызды болобуз, мамлекетибизди бекемдей албайбыз. Биз азыр ишке өтөлүк деген маселе. Формалдуу түрдө алар белгилүү, жана 80 киши кол коюп бербедиби. Анын автору ким, ал кайсы компьютерде басылган деп дагы тергөөнү жүргүзүп ишти. Мага анын айырмасы жок. Мен силерге айтып коеюн, бул пикирлер айтылып атат, ошол долбоордун негизинде жумуш жүрүп атат деп. Мына мен секцияда биринчи биздин раздел боюнча биз азыр жумушту азыркы конституциянын, мына азыркы иштеп аткан конституциянын негизинде иштеп атабыз. Толугу менен кылдаттык ар бир тамганы карап чыгып атабыз. Билесиздерби эмнени биз мына биз керек болсо ушул азыркы конституциянын арасында мындай кыргызча иштесең башкача болот экен. Анткени биз көбүнчө орусча жазып эле, анан кыргызчага бир техникалык эле котормочулар которуп коет эмеспи? Анан көрсө кыргызча иштесең, кыргызча таамай сөздөрдү, ошол ойлорду так кыргызча жазылсаң, алар толугу менен башкача болуп калат экен да, бир мааниси тагыраак болуп көрүнүп. Анткени анан ошол кыргызча сөздөрүн да биз башкача таап, ошол сүйлөм түзүмдөрүн да башкача кылгандыгыбыз мага мисалы өтө өзүмө
жагып атат, ошол жерге катышканга таасир берип атат. Эми бул кеңешме билесизби, бул деген кеңешчү эле орган да. Бул баягыдай биз конституцияны бекитип койдук, ушундай болот дегенден биз алыспыз. Менин оюмча, ал тигил жазында кайсы бир март-апрелде кабыл алат, ага чейин бул долбоор канча жолу өзгөртүлөт, канча жалыгынан эметет, буну эми бийлик органдары чечет. Анан ошолор баягы элге сунушат да, референдум менен кабыл алынабы. Мен мисалы ойлойм, азыркы жогорку кеңештин албетте эч кандай мандаты, мындай толук кандуу мандаты жок. 6-жылдагы жогорку кеңештин мисалы ошол элдин атынан кандайдыр бир чоң конституцияларды бекиткенге албетте бийлиги жетишпейт. Бийлиги буга жетишсиз деген ойдомун. Урматтуу көрүүчүлөр, биз коомчулуктун да пикирин билүү үчүн президенттик башкаруубу, парламенттик башкаруубу же болбосо аралаш башкарууну тандайсызбы деген суроо менен Бишкек шаарынын тургундарынын баарынан болбосо дагы айрымдарынан сурап көрдүк. Оюм боюнча президенттик эле башкаруу керек. Анткени парламент дегенде ар ким өзүнүн кызыкчылыгына, коалицияга бөлүнчү эле өзүнүн кызыкчылыктарына талашып, жоопкерчилик алган эч ким жок этегинде. Эгер президенттик башкаруу отурган болсо, президент өзү бүт жоопкерчиликти өзүнүн мойнуна ала турган болсо, президенттик башкаруу ошон үчүн. Эми парламентский, менин көз карашым боюнча, парламентский башкаруу болгон күндө деле президенттин кийлигишүүсү болуп турду. Анда деле президенттин чечимин карашып эле, президенттин көзүн карашып, президенттин тиги кайсы эмени колдосо, тиги спикерди, ким кишисин койсо, ошону эле парламент колдоп, эч кандай өздөрүнчө жыйынтык чыгарышкан жок да. Азыр ошо президенттик башкаруу жакшы го. Парламентти эч ким жактырбай атат го, билбейм. Билбейм. Может быть, бир 60-70 парламент болсо, эме депутат. Ошондо жакшы болушу мүмкүн. Анан көптүн иши көп да, билбейм. Пикирим эки ача. Себеби бизде кандай башкаруу болуп келди негизи. Азыркы тапта парламент деле эч нерсени чечпей, парламенттин иштебей койгон үчүн ушундай акыбалга келбедикпи. Ошондуктан дагы башка жол менен кетип көрсө болобу деп ойлойм да. Биздин болочок президентибиз. Элдин үмүт тилеги эле могу парламенттин ушул 30 жыл ичинде кетирген кемчиликтерин айынан ушундай жашоого туш келген үчүн парламенттик башкаруунун деле кереги жокко деген ойлор пайда болот. Президенттер ошо парламентке ишенип коюшту да, чогуу иштешти да. Ошо болуп кеткен, өтүп кеткен 4-5 президентибиз именно ошо парламенттерге үстөмдүк кылды десе деле болот. Себеби алар парламентте отуруп алышып закон чыгарганы менен, ошо законун менен отурганы менен ошо закондун жыйынтыктары болгон жок да. 4 жанакындай чоң конституцияны жазып койшонун азыр ошонун баары иштелбегени акталып отурбайбы, далилденип дейм да. Вы знаете, все равно, лишь бы были достойные люди, я так считаю. Поэтому как это будет, я думаю, что всегда можно найти какое-то решение правильное, лишь бы были правильные и достойные люди. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин каналды көрүп жаткан болсоңуздар, сиздер дагы өз пикириңиздер менен бөлүшө кетиңиздер.